эле ошол туристтер тосо берип тосо берип мыймандаса эл болуп калган. Аттын оозун кеч кое берип койдум да, кеч тартып туруп алып. Атабыздан келаткан тушо кеси аз эми болот. Үч саат ошого чейин бушат да эми. Амансыздарбы ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз Ысык Көл областына караштуу Кырчын жайлоосунда Садыракеден тараган жети атанын уулдары ынтымак тоюн өткөрүп жатат. Бул жерде кыргыздын ат оюндары, улуттук оюндар, шоу кесме жана ошондой эле концерттик программа жана ошондой алыстан келген конокторго атайын сый тамак даярдалган. Бүгүнкү иш чара кандай өтөт, аны сиздер менен биргеликте чогуу көрмөкчүбүз. Беш ата Кожоярды ынтымак тамагы деп коет. Бизде Беш ата Кожоярга Ырыстай, Майназар, Эсен Түгөл, Алдаяр ата Кулча кирет. Эсенбай кирет. Ушул аталарыбыз буюрса, баары биргелешип ынтымакташ буга чейин тамак жеп келишкен. Ошо ынтымак тамагы Алдаяр ата урпагы Кулчаларга келген. Биз буюрса ушул чоң эле масштабты өткөрүүгө аракет кылдык. Буюрса эң чоң Каракол шаарынан Жолголот айылында Кулчалар бар. Алар келет. Ашат Темирукада Эсенбай ар бир ата уулдан ынтымакка чакырышып бүгүнкү той болот. Бүгүнкү тойдо ат чабыш болот, көк жер улак болот, аркан тартыш болот, эрегиш болот. Анан дагы биздин эң жакшы нерсебиз атабыздан келаткан тушо кеси аз эми болот. Ушу балдарыбызга ушу көпчүлүктүн батасын алып берип, жамгыр менен жерге көрөт, бата менен эрге көрөт дегенде ушул буюрса ушу балдарыбыз чоосун кесип чоң көпчүлүк. Ушу буюрса балдарыбыз кыргыздын жакшы бир инсандарынан чыгат го деген ойлорубуз бар. Күтүлүп жаткан шиберди көп көрүп тесей басмагын, курак уштап чачпагын. Кумурска майдай экенге кебелеп жана жанышпагын. Чабалга чоңду көрсөттү чын эле саган айтарым. Өзүңүздөргө маалым болгондой, Ысык Көл району өзгөчө район. Бул Кыргызстандагы бирден бир туристтик район болуп эсептелет. Анан Ысык Көл районунун биз мындай мактанчу нерселер бар. Эли ошол туристтер тосо берип тосо берип мыймандаса эл болуп калган. Анан ошол эле мезгилде эли ынтымакты, биримдикти туткан эл. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн дагы районубузда абдан жакшы бир иш чара болуп атат. Мынакей Беш ата Кожояр эли ушул кишинин балдары чогулуп бир ынтымак чайын өткөрүп атат. Бул жерде негизги максат баягы ынтымакта болуу, элдердин арасындагы достук, биримдик, андан кийин баягы өзүбүздүн элибиздин жакшы каада салттарын кийинки муундарга өткөрүү дегендей, мына ушундай багытта негизи ушул ынтымак менен биримдик менен көп иш чаралар биздеп турат. Районубузда мынакей экономикалык, социалдык жактан көп өсүмдүүлөр болуп атат. Анан эң негизги айта турган нерсе, мен жогоруда айтып кеттим, ушул элибиз баягы жалпы Кыргызстандан келген конокторду тосуп, Кыргызстандан гана эмес жакынкы алыскы өлкөлөрдөн келген конокторду тосуп, ошол өздөрүнүн көрсөткөн кызматы менен Кыргызстан жөнүндө жакшы пикирлерди жаратат десек биз жаңылышпайбыз. Бүгүнкү дагы бир тойдун өзгөчөлүгү, төрт жылкы союлуп, өзүңүздөр көргөндөй казан казан эттер кайнап аткан чагы. Бул эттер мына ушул тойго келген жалпы коноктор жеп сый көрүп кетмекчи. Ал эми менин жанымда Жолдошбай экен болсо, мына ушундай бир даамдуу, өтө даамдуу бир чучуктарды бышырып атат. Ассалам алейкум Жолдошбай экен, той кут болсун дейли. Чучуктарды канча сааттан бери бышырып атасыз, анан канча чучук бышып атат негизи бүгүнкү тойго? Бүгүн ассалам алейкум. Бүгүн чучуктун санын эми санаган жокпуз, тойдуку пейилге жараша төрт жылкы сойдук, кудайга шүгүр. Ушу Алдаяр ата Кулча уурусунун 600 ашык түтүнү барбыз. Ошо түтүндүн балдарынан чогулуп төрт жылкы союлуп келген элдерге, келген конокторго кызматыбызды кылалы деп мына эртең мененки саат 6 бери ийет асканбыз. Бүгүн Кубанычбек байкем жанатан бери карасам, биз келгенден бери ушул казанда шорпону сапырып атасыз да Кубанычбек байке. Анан эмне үчүн сапырып атасыз? Анан сапырганда эмне шорпо ширин болобу же эт жакшы бышабы негизи? Негизи мындай да, биздин көлдүн сорпосу аябай даамдуу сорполордон болот да.
Анан ат өстүнө эмнеден болосу? Бир казанга эки бала шайланат. Эт кайнагандан баштап бышканга чейин сорпону тындырбай сапырып турабыз да. Бул сапырылган сайын эт даам, сорпо даамдуу болот, эт да жакшы бышат да. Дагы бир тойдун кызыгы, тигил жакта биздин байкелер эт пишырса казан-казан. Ал эми бул жерде жеңелерибиз өздөрүнүн жумушун, ишин аткарып, азыркы убакта жалпы келген конокторго борсок пишырып жаткан чагы. Саламатсызбы же? Жалпы жеңелер бүгүн борсок пишырып атасыздар, а? Негизинде бүгүн абдан эл көп келет экен, анан канча борсок пишырдылар, канчага ун кетип атат бүгүнкү борсокко? Бир үч мүшөк ун кетти го. Көп борсок болду буюрса. Азыр борсоктун акыркыларын пишырып атат окшойсуздар. Ооба, акыркыларын пишырып атабыз бияка азыр. Ошо тоюбуз эми бизге кут болсун, ушундай тойлор көп эле болуп турсун бизге. Ушундай эле жасап туралы, көп көптөн эле. Эринбей эле келиндер жасай берелик. Бүгүн мына ушул урунун, мына ушул топтун жеңелерин мен көрүп атам да. Бүгүн ушундай тапшырма берилген дейт, баардыгы жолук салынып, узун кийинип, баардыгы кызмат болот деп, а? Ар бир боз үйлөргө келиндер, жеңелер бөлүнгөн депчи. Сиздер борсокко бөлүндүңүздөрбү? Ооба, биз борсокко, курдакча салтат ушака бөлүндүк. Калган келиндер ар ким чай куйганга, конокторду эмелер тозгонго ар жак бөлүндү, ар кимдер өздөр. Дагы кандай жумуштарды аткарасыздар бүгүн? Же ушу борсок менен барып анан эз алып, тойлоп, майрамдап? Эме жасайбыз, беш бармак жасайбыз. Эттер тартып берет, эттерди анан эме кылабыз, туурайбыз, кесме бышырып, беш бармак тартабыз. Анын баарын өзүбүз ошо жасайбыз, бүт туурап, кесме бышырып жасап, сорпо куюп, элдерге чай эметип бүт. Рахмат анда. Эркиндигин колго алды, Кырымда беңсеп келген ушул таңды. Азаттык туусун бийик желбиреткен, Ак калпак бир борунда армандарды. Ала тоодой менин жери, Эркиндикте Адамды жаратат дейт эмне кана, Акыл тез ак калпак эр урмат сага, Элим боз азаматтар жолдаштаган, Өсө бер уюп коло элиң барда, Ала тоодой менин жери, Эркиндикте өтүп турган той. Жыл сайын ошол ынтымак жөнүндө сүйлөшүп, салт санаалар уюштурулуп, кадимки кыргыздын аппак боз үйүнүн ичинде сый тамактар берилип, коноктор тозулат.
ошондой эле сан жыра санат айтылат. Ошону менен бирге биз шайыр апалар ушул тойдун көркүн ачып, өзүбүзгө жакын алыстан шайыр апалардан тобунан чакырып алып, концерт коюп, элдин маанайын ачуудабыз. Бүгүнкү той ушундай бир жаркыраган жакшы маанай менен өтүп турат. Күн дагы сонун бирде себелеп, бирде жаркырап, өзүнүн нурун төгүп турат. Тойдун уюштуруучулары жакшынакай белектерин берип, байгелерди берди. Биз да куру калган жокпуз, биздин шайыр апаларга да жакшынакай бир жолу бир ушул жолу бизге костюм тиктирип бермей болуп атышат. Биздин белегибиз ошол болуп атат. Бүгүнкү иш-чара бул ынтымак тою. Бул эчен мынакей азыр айтып өттүм да 5-6 жылдан бери бул салт калып айланып калдык десек болот. Бул элдин ортосундагы ынтымак да. Бул азыр бириккен Садыр Аке айыл аймагынын беш ата Кожояр тукуму. Бул өтө чоң көп айылдардан турат. Мына Темир, Кашат, Кожояр, Семеновка, биякта Четпай Сорун, Көкдөбө деген айылдар бар. Ошондон бери мына кишилер, конокторубуз келип отурат. Бул абдан жакшы. Бул кыргыз элине биздин айыл аймакка болочокто мынакей жаш муундан муунга бул ата тектти тааныганга өтө чоң өбөлгө түзөт. Бияктан азыр мына жаш балдар да келип отурат, көрүп атасыңар, алар дагы мынакей биздин ата тегибиз бияк деп жанып ата теги жок салт болбойт билесиң. Биз мындай иш чараларды айыл өкмөт тарабынан да жергиликтүү бийлик тарабынан да колдогонго өзүбүз колдоп да келатабыз. Жеке эле бул маданият тармагынан дагы спорт жагынан да биз баарын тең иргелештирип бир алып барганга аракет кылып атабыз. Азыр биякта азыр өзүңөр билесиңер, азыр көрөсүңөр маданият кызматкерлерибиз да чыгат, ат оюндары да болот, ага дагы салымыбыз бар дейбиз да, буюрса. Мындай тойлордо бүгүн элден батал алды атабыз. Ушу балдарым бактылуу болсун, кармашкандар бекем болсун, самый главный ден соолуктар болсун. Ден соолуктар болсо бар болот экен. Ушул балдарыбыз, неберелери чоңоюп ушундай тойдун өткөргөндөй болсун, аталарын эскерип, аталарын эскерип той бергендей болсун. Эки бир жашка чыгат жакында. Ошо бул экинчи кызым болот. Ошо бүгүн ушу майрамда тойдо түшөсүн кесип атабыз. Негизи кесип турабыз ушундай тойлордо. Негизи эле ушул түшө кезүү ушундай кыргыздын ырым жырымдарына ишенесизби? Кыргыздын ырым жырымдарына, салттарына ишенебиз, ошон үчүн кыргыз болуп калдык да. Кудайыма шүгүр, ушундай сонун берип атабыз түшө тоюн. Кыздарыбыз акылдуу, ыймандуу кыздардан болсун. Назик, ата энесин уккан, биздин от башыбызды сыйлаган кыздардан болсун. Рахмат. Бул ителги, бүркүт, ителги, куш, бул кыргыздын биздин ата бабабыздан калган мурас. Улуттуу азыркы мезгилде бул улуттук оюндардын түрүнө кирип атат. Ушундай деп эметкен ачылганда ошол Салбурун федерациясы ачылган. Андан кийин Салбурундан кийин Кыргыз алгыр куштары федерациясы ачылды. Ачып ушул улуттук оюндардын түрүнө кирип көчмөндөр оюндарында бул программада кирген оюн катары көп мамлекеттер кызыгат. Бул Азия, Европа, эң оолусу араб мамлекеттери ушул ителги оюндарын даңазалап жакшы бийик деңгээлге чыгарып келе жатышат.
ошондуктан ушул биздин ата бабалардын алган илгерки унтулупта алган спортту, улуттук спортту ушуну биз жайылтып, өркүндөтүп, бул куш таптап, ителги салып, бүркүт таптаган бул ар бир кыргыздын ДНКсында бар деп ойлойм. Атын оозун кеч кое берип койдум да, кеч тартып туруп алдым. Атын оозун кое бербей 4 жылдан бери экинчи, биринчи орундарды алып жүрөт азыркыга кадар. Бул иш чара элдин ынтымагын, элдин биримдигин эне чакырган иш чара. Көп 10 жылдан бери келатат. Бизде 5 ата кой жер деп коет. Эсенбай, Ырыстай, Майназар, Кулча, Эсен түгөл, анан Мамметалы деген туугандарыбыз бар. Мына ошолор жылда баягы кезеги менен ушундай элди согултуп, элдин биримдикке чыкырып, ушундай тамак уюштурат. Мынакей көптөн бери кезге элек туугандар келди. Алыстан жакындан туугандар келди. Мына силер келип атасыңар. Рахмат силерге ушундай эмеңерди даңазалап биздин. Анткени баягы кыргызда жакшы сөздөр эмеспи? Төртөң төп болсоң төлөңдөн аласың, алтоң ала болсоң алдыңдан ала аласың деп. Ошо төртөөбүз болсо да төп болуп ынтымага чыкырган мына бала бакыра эмелер жүрөт, мынакей жана дейбалдар жүрөт. Ошолор өсүп өнсүн, биз дагы эми карыйбыз, арыйбыз. Ошолор биринен бирине өтүп муунда муунга ынтымакты кармап жүрсүн деген тилек. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы дейт. Мына өзүңүздөр көргөндөй ынтымак тою бүгүн жогорку деңгээлде өттү. Бардык келген коноктордун маанайы жакшы. Биз дагы жалпы кыргыз элинде ушундай ынтымактуу болуп, ушундай ынтымактуу тойлор көп болсун дейли. Ал эми сиздер менен коштошобуз, кийинки көрүшкөнчө аман туруңуздар.